Жолдунан окуп калат. Келиңиз, агай, жакшыбы? Кепси төлөшкө бардыгыңыздар келиңиздер, жекеден келиңиздер. Ушул Төрөбек айылына, Төрөбек айыл аймагына ушул иштин уюшубузга себеп болгон ушул Төрөбек агага өзгөчө ыраазычылык билдирем. Анткени бул ага кайрага айтат киши экен да, көз тийбесин. Балдар китеп окубайт десе, бардык балдар китеп окубай түшүнбөйт. Неге түшүнбөйт? Китептер сата. Жок. Баланын мээсинде окуган текстинин представление пайда болбойт. Элестетүү кыла албайт бала. Баланын мээси элестетүү жөндөмүнө ээ эмес. Балдар китеп окуп көргөн, кыргызчаны. Мээ түшүнбөгөн үчүн таштап койгон. Кыргызча окуйт, балдар түшүнбөйт китепти. Чоң класста окуучуларга деле кыргызча эле эки беттен турган текстти окутуп, кайра айтып бер десең, түшүнгөнүн айтпайт, эсинде калган сөздөрдү бири бирине чаптап баштайт. Неге? Түшүнгөн жок мээси. Неге түшүнбөдү? Элестетпей окуду. Неге элестеткен жок? Элестетүү жөндөмү жок болду. Аба, аба, ата өзүң.